түшкөн акчаны иштетер ашып жалаңышты. Кардарларына түшкү тамак дайындап жаткан Гүлбарчын Мунарбек кызы Кочкор айылынын тургуну. Өткөн жылы социалдык келишим долбоору аркылуу 100,000 сом алып, чакан ашкана ачкан. Тамактануучу жайы Кочкордун борборунда жайгашкандыктан кардарлары үзүлбөйт. Башында бир-эки эле тамактын түрүн жазаса, азыр аш тизмесин көбөйткөн. Анан тигинден карыска, мындан карыска болуп эле отур эле ушул неметчим. Азыркы учурда мен уже пособие албайм. Бирок уже өзүм да мамлекетке налог төгөм. Анан өзүм да ушул кичине болсо да салым кошуп атам деп ойлойм да уже. Ушул мамлекет берген жардам кандай десем, биринчи шакка, биринчи немеге аябай эле түрткү болду. Гүлбарчын алдыда ашкананы кеңейтсем деп турат. Себеби тамактары даамдуу жана кымбат эмес. Айланада мекеме ишкана көп болгондуктан түшкүсүн келгендер батпай, күтүп калган учурлар көп болот. Мамлекет берген акча ишкерге айлантып, ойлогон максатын ишке ашырып, Гүлбарчындын алдында азыр 4 адам иштейт. Мен үчүн аябай сүйүнүч. Жакшы. Кардарлар да жакшы келет, бияктын тамагы жакшы деп кардарларыбызды да көбөйтө алдык. Ошо 1 жылга жетпей. Тамактарыңар жакшы деп баары ыраазы болуп кетишет. Ушул эле айылдын тургуну Назира Осмоналиева дагы социалдык контракт долбоору аркылуу берилген акчага базардан тандап 10 кой сатып алды. Буга чейин 5 балага жөлөк пул алчу. Эми алар чоңоюп жөлөк пул деле кыскартылмак. Мамлекеттин мындай колдоосу мал кураганга түрткү берген. Планыбыз эми көбөйтүлү деп атабыз. Ургач алдык баарын. Көбөйтөлү деп короону да жаңы салганбыз, ошо бүгүн эртеңдерден үстүн жаап жылуулап эме кылабыз. Ушу айыл өкмөткө, жогору башчыларга да рахмат. Ушинтип элге жардам берип, карапайым элге жардам берип, ушундай акча берип атканына миңмерте да шүгүр кылабыз. Мамлекеттин колдоосу менен иш баштагандар үлгү болуп, жыл сайын жөлөк пулдан баш тарткандар көбөйүүдө. Кочкор районунда социалдык келишим долбоору менен 2022 жылы 50, ал эми 2023 жылы 69 үй бүлө иш баштаган. Быйыл болсо алардын саны 116 түздү. Бардыгы эле соцконтракт алуучулардын баары эле ыраазы болуп, бардыгына мониторинг жүргүзүлгөндө бардыгы ыраазычылыктарын билдирип жатышат. Себеби дегенде кирешилер жакшы эле түшүп жаткан экен, биз кыдыруу иштеринде көрүп жатабыз да. Мисалы мал чарбачылыгына көбөйүп жатыптыр. Мал алса тигүү багытында деле ушу кирешилери акча жагы каражаты көбөйүп жатыптыр. Көздөгөн ишин баштап мамлекеттен берилген акчаны максаттуу жумшагандар ийгилик жаратууда. Мурда иш издеп жүргөндөр мээнет кылып, аз убакытта эле аракеттин арты менен жумуш берүүчүгө айланышты. Нуруз Абылаев, Нарын жаңылыктары, Кочкор району.